بسم الله الرحمن الرحيم мейримдүү ырайымдуу аллахтын аты менен баштайм. Бардык атак даңк мактоолор жалгыз гана аллахтын өзүнө болсун. Аллахтын мейрими тынчтыгы пайгамбарлардын эң эркеси акыркысы жана мырзасы болгон пайгамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга анын үй бүлөсү сахабаларына жана анын чыйырынан адашпай басып келе жаткан мыкты коомго болсун. Андан кийин ары таттуу, ары салмактуу, ары кулуктуу. Бул дүйнөдөгү Аллах Тааланын тынчтык деген сыпаты менен салынышат. Ал Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу жамаат, бүгүнкү биздин жумада өтүлүшү сабагыбыз, тагыраагы жума хутбасы достук жөнүндө болмокчу. Дост дегенде ким кандай түшүнөт? Ушул достук жөнүндө аят менен хадиске бир саякат кылып көрөлү. Кээ бир үй бүлөлөр бар. Алар диний, тагыраагы ыймандуу үй бүлөлөр. Баласы мектепте же кызы мектепте 10-11 классты бүткөндөн кийин эле башкача болуп чыга келишет. Ошондо башын мыжыккан атаны биз буларды мыкты эле тарбиялабадык беле. Кантип булар туура жолдон адашып кетти деп жооп издейт. Жообу ошол уулу менен кызы мектепте окуп жүргөн учурда эле уулу менен кызынын досторунан кабарсыз калган атаны бүгүн ушинтип башын мыжыгып ыйлап отурат. Дос деген сөздүн мааниси аябай терең. Анда келгиле ушул достук жөнүндө Аллах өз аятында эмне деп экен, Аллахтын сөзү болгон аятка Курандын ичине бир аз чуңкуп саякат кылабыз. Муса пайгамбар Аллах Таалага ушинтип жалынды. Астагфиру биллах. Раббиш рахли садри ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري إي جرتقم كودنمدو جرتقل كودنمدو تزرت مردوغل ويسر لي أمري جساي ترغن إشمد مغا جنيلغل واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سوزمو إل мыкты даана түшүнүшү үчүн сөзүмдөгү анча мынча түшүнүксүз сөздөрдү алып ташта. Бул Муса пайгамбардын Аллахка болгон жалынуусу. Инсандын көйдөнү качан жарыйт да, инсандын иши качан жеңилдейт. Аны Аллах Таала ушул аяттын уламысынан бизге сабак болсун үчүн мынтип баяндап атат. Муса пайгамбар Аллах Таалага кайрадан өзү жаны мынтип واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اي جراткан сен буйрган буйрукту жүзөгө ашырыш үчүн өзүмө ылайык болгон тууганым Харунду мага дос кылып бер дейт. Сүйүктүү менен бир туугандарым, дос тутканда өзүңө ылайыгын тутуш керек экен. Өзүңө ылайыктуураак, сенин мүнөзүңө төп келген досту тандашың керек экен. Бул байдын баласы эле, байдын баласы менен дос болоюн деп каргага теңелип каздын путу сынып туруп болбош керек. Ар бир инсан өзүнүн билим деңгээлине, анан адеп акылагына жараша дос күтүш керек. Иш качан жеңилдейт десе, өзүнүн билим деңгээлине, анан мүнөзүнө ылайык дос күтсө, инсандын көөдөнү көкүрөгү жарып иши жеңилдейт. Сөзү элге даамдуу болуп, укуктуу болуп жетет. Муса пайгамбар ушинтти. Өзүмө татыктуу болгон, өзүмдүн деңгээлиме жараша тууганым Харунду мага дос кылып бер. Бул Муса пайгамбардын Аллахтан суранып жатканы. Эмнеге? Биз уштуд бихи азри ва ашрикуху фи амри. Биз эгерде бирөөнү дос кыла турган болсок,
söz türlü dostun arkasından faydalanış gerek. Ce akçasından, ce maşınasından, ce başka nesesinden. Alemur Musa Peygamber Harun'u dost kılardan maksat, uçtud bihi ezri, anı menen meni kuvattandır. Ve aşrik hu fi emri, men cesay turgan, işke anı şerif kılık koy. Bu oldu bir düşünüp sıradı. A dost tutuğunun sebebin, emi Musa Peygamber mıntı. Kay nusabbihaka kathira, ve nezkuraka kathira. Мен Харунду өзүмө дос кылып берди дегенден максат Я Рабби, сен өзүң билүүчүсүң. Кай мусаббихака касира. Өкөбүз чогуу отуруп алып сени аруулайлык, сага тасбих айталы. Ва назкурака касира. Өкөбүз чогуу отуруп алып сени эстейли, сени зикир кылайлы. Демек дос тандоодон максат Аллах эгерде бир бендесине жакшылыкты каалай турган болсо, сөзсүз ошол инсанга мыкты акылман такыба досту жанаштырып коёт. Eğer de dostu Allah'tan uzak barajatsa Allah'tı estetip durat, mıhtı dostu. Eğer de al Allah'tı estet ibadat kılıp jatsa, anda demek ibadatına koşulup dağı jardan berip durat. Jakşı menen bir jürsön, jetesin muraska. Jaman menen bir jürsön, kalasın uyatka. Anda dağı ile uşul Furkan Söresünün bir ayatına sayakat kılaydı. Бул жерде жаман доско душар болуп калган инсандын өкүнүчүн Аллах Таала бизге моментип жеткирди. Астагъфиру биллах. Яума яъаззу аз-залиму ала йадайхи якулу я лайтани иттахадту ар-расули сабила. Яума яъаззу аз-залим бизде залим деп бир кишинин мал мүлкүн тонуп жетимди кыйнап, жесирди ыйлатып, алардын байлыгын жеп, алардын канын төккөн кишини бизче залим деп коебуз, кордук көрсөткөн. А бул жердеги залим кандай залим? Яума яъаззу залим. Залим кыяматта ахиретке барганда Аллахтын алдында бир эмес, эки колунун манжаларын оозуна салып, кырка-кырка тиштейт. Бул эмне? Колу менен бирөө урду беле. Kolu menen bir jetimdi ıylatıp jesirdi mal mülkün tartıp aldı böyle. Jok. Yevme ya'azı zalim ala yedeyi. Al zalim özünü, özü cemandık kılgan zalim. Bürüyüge cemandık kılgandan dağı özünü cemandık kılgan al zalimdin zalimi ol esettin et. Oşanda bir zalim iki kolun mancaların oğzuna batışınca salıp kırka kırka çiştip يقول يا ليت لي يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا اتنرمن امانات дүйнөдө жашап жүргөндө пайгамбарды неге дос тутпадым пайгамбардын эле жолунан баса бербеймби пайгамбарга эле жанаша бербеймби деп өкүнөт өкүнүчүнүн уламысын Аллах мынтип айтып жатат я вайлата Leytani lem ettehiz fulanen halila. Ey mağa ökünüç bosun. Ökünüç tübü yok ökünüç bosun. Nige men amanat dünyada jürgende balançını dost kılıp aldım e. Mağa ökünüç bosun beni şorum kaynasın. Laqad azallani ani zikri ba'da iz ca'ani. Al mağa dost bolgondon başta meni Allah'tın zikrinden oşal adaştırdı. Kara. Dos kede Allah'tı estetse, a kebir dostlar var Allah'tı unutturup koyadı. Allah'tı unutturup koygon kişini dost kulu algan insan kıyamatta öz iki kolunun mancaların kırka kırka dişleydi. Oşun üçün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. İnsan özünün dostunun dininde yaşaydı. فَلْيَنْضُرْ أَحَدُكُمْ اِلَى مَنْ يُخَالِلُ Andıktan ar biriner kimdi dost kılıp çatkanlarına bir nazar taşta karap koy. Sen dost kolu alıp bir otolu sinişip kalgandan giyin andan alıstay albay Allah'tan alıstap gitmeye. Dost kılardan burada sınak kur.
Шариатта бир накыл кеп бар. Досуңдун ким экенин айтсаң, мен сенин ким экениңди дан айтып берем. Сенин өмүр таржымалыңды мен досуңдан эле билип алам деген түшүнүк. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам "Ал-мар'у маа ман ахабба" инсан өзүнүн досу менен бирге болот кыяматта дагы. Ким Пайгамбарды сүйсө, ким Хазрат Абу Бакр, Умар, Усман, Али жана башка сахабаларды сүйсө, демек алар менен болот. Ким ушул сахабалар менен Пайгамбар менен кыяматта бирге тирилүүнү жана бейиште бирге болууну кааласа, демек алар менен достошуу керек. Мен айтат элем. Дос бул математик болуш керек. Бирөө менен достошом деген инсан математик болуш керек. Эч качан инсан бирөөдөн пайдаланайын деп достошпош керек. Мен бирөөгө пайда берейин деген маанайда достошсо, ошол чыныгы дос болуп эсептелет. Айтайын дегеним, дос же дос болуучу инсан математик болуш керек. Же дос күтүүчү адам математик инсанды дос кылыш керек. Анткени бизде мектепте окуп жүргөн мезгилде эле кошуу, кемитүү, көбөйтүү, бөлүү деген терминдерди өткөнбүз. Мисалы сиздин бир досуңуз бар. Сиздин башыңызга бир кайгы түшүп калды. Эгерде сиздин досуңуз математик болбосо, анда ал математикада ошол терминдерди иштете албаса, анда сиздин башыңызга дагы балени ийип коюшу мүмкүн. Дос деген достун кайгысын бир аз кемитет. Демек ал кемитүүнү жакшы билген дос сиздин жаныңызга келип, кайгыңызды бөлүшүп кемитет. Эгер ал математика терминдерин билбей турган болсо, ал кошууну колдонот дагы сиздин башыңызга кайгыны дагы кошуп таштайт. Ал чыныгы математик дос болсо, ал бөлүүнү жакшы билсе, сиздин кайгыңызды бөлүшөт, сиздин кубанычыңызды бөлүшөт, сиздин кубанычыңызга кубаныч кошот. Сизге жардам берип, сиздин бириңизди эки кылып көбөйтүп берсе, ал чыныгы мыкты шариаттагы ишеничтүү дос деп эсептелет. Табиандар айткан, дос кол менен көз сыяктуу болуш керек. Субханалла. Эмне көшө табиандар тек гана кол менен көздү тандап алышты? Анткени көз ыйлай турган болсо, кол анын көз жашын арчый турган болуп жардам берет. Эгер кол ооруп кала турган болсо, ага боороруп көздөн жаш чыгып ыйлайт. Бир бирине эри шаркак болгон эки мүчө. Дос дагы куду ушу эки мүчөдөй болсо, анда алар ахиретти дос деп эсептелет. Тагыраагы Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жакшы дос менен жаман досту биздин жакшылыгыбызга колдонуп келген турмуштук бир нерсе менен түшүндүрдү. Мэсалул жалис салих ка хамилил миск. Жакшы инсан менен достошуу ал атыр саткан дүкөнчү менен достошкон сыяктуу эле. Субханалла. Атыр саткан дүкөнчү ал кандай инсан? Атыр саткан дүкөнгө кирсеңиз жыттуу нерсени жыттайсыз. Мыкты 5 вакыт намаз окуган, мүнөзү мыкты инсан менен достошсоңуз, сөз түрдө анын жанына барганда анын баскан турганынан, кыймылдаганынан, отуруп турганынан бир мыкты адеп акылакты өзүңүзчө үйрөнүп аласыз. Атыр саткан дүкөнгө кирсеңиз, ал досуңуз болсо, таанышыңыз болсо, сизге жаңы атырлар келди эле деп сиздин кийимиңизге сүртүшү мүмкүн. Ал эми жакын досуңузга барсаңыз, жакшы досуңузга барсаңыз, ал сизге акыл насаат айтышы мүмкүн. Ал эми ومثل جليس السوء كنافخ الكير. Жаман инсан менен достошуу ал көрүкчү менен достошкондой. Темирчи темир устанын дүкөнчөсүнө киргенде эмнелерден жыттанбайт? Биринчи эле ыш жыттанып чыгабыз. Же уй багылган короого, кой багылган короого жарым саат туруп калса, кийимдин бүт бардыгы, денемдин бүт бардыгы көң жыттангандай, же темирчинин дүкөнүнө киргенде ыш жыттангандай жаманга жанашып жаман инсан менен дос болуп кала турган болсок, сөз түрдө анын жаман мүнөздөрүбүзгө жугуп калат. Ошол жаман инсан жана жакшы инсан менен достошуунун өзүнчө бир окуясы бар. Ал Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам доорунда болуп өттү эле. Анда ошол курак тошойлу.
Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Маккада дааватты жашыруун жүргүзүү доорун деди. Ал учурда өзүнүн эле жетиже туугандары пайгамбарга каршы чыгып, Укба деген досу. Бир күн дайым экөө пайгамбарга чогуу келип, азаптап чогуу жүрчү. Бир күн Абу Жахил Укбага келди. Досум, мен күтүсүдөн алыска сапарга чыкмай болуп калдым. Sen janağı işti dağ dile ulantı ver men gelgi çekti. Muhammed'ka bolğun korduktu dağ dile kabul ete ver. Abu Cahil'i saparulak getti. Ruhba dosunun nasalatın osliyatın atkarışı için günde Kaaba'a giret dağı peygamber'e azap vermeyi adatı ulanadı. O şeydi günde gelip bir o peygamber'in sahabaları peygamber'de orup peygamber'dan canı düşkün ayet жана өзүнүн насааттарын угуп отурушкан болот. Ушу сөзүн бүтсүн, анан азаптайын деп Укба күнүнө келип бирден кадам пайгамбарга жакын болуп отуруп, акыркы күнү пайгамбардын алдына келип отуруп калат. Пайгамбарга карап, Укба, сөздү уктуңбу деди. Ооба, уктум. Жактыбы? Укмуш жакты. Анда эмне исламга кирбейсиң? Кел мен сага бир нерсе сунуштайын, ислам деген. Кел, ла илаха илляллах, Мухаммад расулуллах деп исламга кир. Укба айтты. Эртеңге чейин бир убакыт бербейсизби? Эртең эрте менен келип келем деди. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Пайгамбар макул болду, мейли. Эртең ушул учурда, ушул жерде жолугушабыз, деди пайгамбар. Укба үйүнө келди. Түнү менен үйүндө жаткан. Бир мезгилде эшик такылды. Чыкса, ошол түнү кашайып, алыскы сапардан кандаш досу Абу Жахил каргыш дегир келип калды. Абу Жахилди үйүнө киргизер менен Укба эч бир демел албай. Уксар Абу Жахил, мен Мухаммадка каршы болом деп отуруп, анын сөздөрүн угуп отуруп, аягында мен исламды кабыл алмай болдум. Чакчакелей чыккан Абу Жахил ошол жерде жер муштагы. Эгерде менин кандаш досум болсоң, исламдан баш тартасың. Эртең ошол учурда, ошол жерде Мухаммадны алдап исламга киргендин ордуна аны муунтуп бир кыйнап бересиң деди. Пайгамбар сахабалар менен убагы келген учурда ошол жерде күтүп отурду. Пайгамбар бет маңдайын тиктеп ушул жакта керек болуш керек деди. Бирок аркасынан Абу Жахил өкө келе жатты. Укба басып келе жатып үстүндөгү чоң чепкенин чечти дагы бурап-бурап арканга окшотуп туруп келди да пайгамбардын тамагына чепкенин, эшилген чепкенин салып бир бурап туруп пайгамбарды сүйдүрөп жөнөдү. Муну көргөн сахабаларды ордунан туруп даа басып ажырата алган жок, анткени алар Абу Жахилден коркушчу. Качан гана пайгамбар эс болуп жыгылганда анан бошотуп коюп кетип калды. Жаман достун айынан ал бир кадам таштаса бейиштин багына кире турган жерден жаман достун айынан тозоо өңкүмүнө кадам таштап жөнөдү. Жыйынтыгында Бадыр согушунда Укба мусулмандардын колунан мүрт кетип өлдү. Бирок өлөрү менен Аллахтын кудуретин карагыла, өлөрү менен дене ушундай ишиди, ушундай сасыды жанына эч ким даа басып бара албай калды. Бул дүйнөдө кандаш досум деген Абу Жахил, эй Укба, мынча сасык экенинди билгенимде мен сени дос кылып айтпокчумун деп алыстан бир ташты алып, ушул болсо да мен сага көмөгүм болсун деп кузгундардан бекиткен болду. Ла илаха илляллах деген сөз менен бир кадам таштаса бейишке келе турган досом кафир ислам душманы Абу Жахил тозокко тартып кетти. Бул жаман дос менен достошуунун окуясы, болуп өткөн окуя бул. Ал эми жакшы инсан менен достошуунун сыпаты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Мадинага мунаварага көчөрдүн алдында болгон окуя. Бүт баардык сахабалар Мадинага көчүп жатты. Бир күн Хазрат Умар келди. Я Расулалла, мен дагы көчсөм болобу? Пайгамбар уруксат берди. Пайгамбар Хазрат Умар жөн көчпөстөн алсыз кембагал бир досу бар эле, ошону шерит кылып алды. Айяш ибн Аби Рабиа. Айяш кембагал. Хазрат Умардын төбөсү курчунунда бир көзүндө суу, бир көзүндө гүл азык бар. Экөө андан сен кыжалат болбой, жүр мени менен. Ушул баскан сапарыбыздан кайтпайлы.
Бир да Хазрат Умардын сөзүн угуп, бир да Чабармандын сөзүн угуп отуруп, эне да бар эле. Энесин урматтаган Айяш, дос, уруксат берсең артка кайтайын. Апам да аябатам. Бирок мен биримден кайтпайм, ушул ис Мухаммаддын дининде жашайм деди. Ушул учурдагы достун пайдаланганын жана достун доско берген пайдасын карады. Хазрат Умар төбөсүндөгү эки көзү толтурулган куржунду желкесине илди дагы Дос, мун оғыл төөні мені қайта бер, деді. Субхан Алла. Азыр мисалы, бір дос үйіме барышым керек екен, апам орба тұттыр, десе, ланкрузер жиніңіздің, машинаңыздың күлі үшін, мен мені, мұншыл машинаны мініп, барып, ата енеңді зиярат қылып, қайра кел, не ғылмаймыз. Мұнда неміне сыр бар әлі. Hazreti Umar kurucunun ilini varıp Madinaya cönödü. Ayyaş Hazreti Umar dostunun tövüsünü varıp Mekke'ye kayıttı. Bunda bir sır var. Al tövüsün üyünü alıp gelip üyün aslında bayılıp apasını karab cürdü. Birok ar daim sırtka çıkan sayın Hazreti Umar'ın tövüsüne ot salıp su verip atıp tövünü görgün sayın Hazreti Umar'dı ana Madinanı isteyiverdi. Al tövünü vergenden maksat Hazreti Umar. Төнү көргөн сайын мен эстесин, Мадинага умтула берсин деди. Акыры апасын да көндүрүп, апасын учкаштырып, анан төө менен Мадинага көчүп келе берди. Карагана, жакшы дос досун сөзсүз түрдө бейишке жетелеп келет. Эки дос арыска сапарга чыкты. Куржундагы суусу азайып калгандыгына байланыштуу Досунун курулундагы сууга муктаж болуп, досун берсең, ушуга дара талап алайын деди. Анда дос айтты: "Өзүңдүн курулундагычы. Ал азайып калып турушун ичкенге коюп койду, сен ошону пайдаланайлы" деди. Бербей койду. Жыйынтыгына 5000 мадинага кирип калды. Суу бербей койгон досун, суу сураган досу ачууланып жагына шапалак менен катуу урду. Экөө намаз окуду таямын кылып. Кайра сапарын уларда Жагына шапалак жеген досу жерге, бүгүн менин бул дүйнөдөгү эң ишенген досум суу үстүнөн, суу үчүн мени бетиме шапалак менен урду деп жазып койду. Эй, өчүрүп кой десе да болбоду. Так кой, так кой деди. Экөө сапарына келе жаткан учурда кокустан жанын жаап, өрөөндөрдөн, сайлардан, өзөндөрдөн сел кетип, жанагы суу бербей койгон досум сел агызып кетти. Суу сураган досу Айгайлап жүрүп аны тутуп алып чыгарды. Ошондо суудан чыккан досу ташка бүгүн мени эң мыкты досум өлүмдөн алып калды деп ташка коюп жазды. Анан жанагы дос сурады. Жана урсам кумга жаздың деп. Бүгүн куткарсам азыр ташка коюп жазып атасың деди. Маанисин карагыла. Достун доско болгон капалыгы Чөлдөгү тез эле шамал менен көмүлүп кете турган кумга жазылган жазуу сыяктуу эле болуш керек. Тез эле жазылып көрүнбөй кетиш керек. Ал эми достун доско болгон кызматы, жакшылыгы жана сообу жардамы ташка коюлуп жазгандай, жазылгандай кылымдар бою кийинки буунга сабак боло тургандай болуп калыш керек деп түшүндүрдү. Андыктан менин бир туугандарым Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Өз осиятында издешкен чыныгы мукмин досторду дос кылып күткүлө. Бизде ахиреттик досубуз деп коет. Кыяматта бир досту Аллах бир инсанды Аллах Таала бейишке киргизсе, ал инсан бейишке кириш менен мукмин. Я Рабби, мен бейиштен өзүмдүн досумду таппай жатам. Аллах айтат: Sen benim razıçılığım üçün dost buldun mu de dünyada? Ova sen razıçılığın üçün dost buldun mu? Anda dep tozokko bir darça, bir teşikçe açıp karaçı var beken. Tozokko jatkan dostum görüp ya Rabbi uşun benim dostum bolçu deydi. Eğer benim razıçılığım üçün dost bolsam anda çıkarım al ben sana kolduğu mümkünçülüğünü verem. Al Allah'ın buyruğunu çıkarıp ana meşke kirkiz et. Oşun için peygamber. Peygamberimiz. Бул дүйнөдө мукмин
анан издешкен досторду күткүлө деген. Издешкен деген бейишке киргенде дагы өзү кирсе эле болду кылбастан экинчи досун издей турган, издешкен достордон болгула деле. Дагы бир жолу сиздерге Аллахтын мээрими, тынчтыгы жана берекеси болсун.